Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Бизде деген бүгүн 12 ноябрь. Могу трак боюнча сиздерге маалымат берип коеюн деп атам. Могу тракты мына буквально көчө күнү сатып алдык. Бул тракты Кыргызстанда жашаган мекендешибиз сатып алды. Буюрсун, азыр бул жакта кошунабыз келип айтып атпайбы, абдан сонун баада сатып алыптырсыңар депчи. Бул тракты көчө күнү сатып алдык. Бүгүн жолго чыгарып атабыз. Азыр мен сиздерге могу сайындарды муяка чаптайм. Мына атайын сайындарды чаптап, ичине баардык девайстардын баарын коюп, мен деген 2 күн мурунбу, 3 күн мурун ушул тракты сатып алсак сонун болот эле деп видео чыгаргам, дөңгөлөктөрдүн баары жаңы деп. Кудай буюрса, азыр ушул тракты жолго чыгарганга аракет кылып атабыз. Бул трактын жылы 20 болгону менен мындай майлыжы жакшы, 395 майл. Мындай трактар жанагы Титан Трак Сейлде где то 80-85 миң турат. Биз абдан сонун баада алдык, биздин мекендешибиз абдан ыраазы болду. Кудай буюрса, мына көчө күнү сатып алдык, бүгүн жолго чыгарып атабыз. Азыр мен эски видеону коюп берейин, 3 күн мурун тарткан, өтө кызык болот, достор. Ким бизге трак кошом десеңиздер, мына ушуга окшош тракты алып жолго чыгарып койсоңуздар. Бул трак деген 395, бул дагы бир 800-900 болгонго чейин дагы бир 2 жыл өтөт. 2 жылда бул трак деген өзүн канча эсе актап коет. Мына, достор, сайындарды чаптап койдум. Жакшы көрөм ушул процесстичи, бирге плюс, бирге плюс, бирге плюс деп атат. 100гө аз эле калдык, достор. Могу Кыргызстандан кошкон инибиздин трагы биздин компанияда 98-трак болду, достор, 98. Абдан жакшы көрөм да ушундай процессти чаптаганды. Улам бирөө кошулду, экөө кошулду деп айта беребиз. Ак жолтой трак болсун, эң негизгиси ак жолтой трак болсун. Бүгүн, кудай буюрса, жолго чыгат. Ушундай кыскача видео болуп калды. Дагы бир жолу астынан көрсөтүп коеюн. Мояка деген где то 2000 долларга кем киреттик таап койсок, вообще өлмөк да. Мен бул Кыргызстанда жашаган мекендешим менен сүйлөшүп көрөм. Эгерде кенгурятник таап койсо, азыр моундай кенгурятник таап койсок, сонун болмок да. Эликтер астынан чыгып сүзүп калганда эчтеке болбойт болчу. Эгерде эликти случайно сүзүп алса, мен эки жолу сүзгөм 9 жылда, мояктан эчтеке калбай калат: радиатор, решетка, фара, анан товинг совинг болуп атат. Анан бир 7-8 миңге түшүп калышы мүмкүн да. Кийинки эфирден жолуккунча сак саламатта калыңыздар. Буюрсун мекендешибизге. Ассалому алейкум, кандай турасыңар? Бул Кыргызстан үчүн да сонун трак да, сонун трак, вообще сонун трак. Мына азыр астыңкы дөңгөлөгү да жаңы экен. Бир сыйра тегеренип чыгайын, анан ичин көрсөтөм. Сонун трак, сонун трак. Дөңгөлөгү жапжаңы дөңгөлөктөр, көрдүңөрбү? Не деген расстояние, не деген расстояние! Жапжаңы. Бул да жаңы, бул да жаңы, бул да жаңы, бул да жаңы. Состояниясы вообще сонун экен да. Мен буга абдан көптөн бери кызыгып жүрөм, кызыгып жүрөм. Эй, ушул тракты алып койсок биздин компания деп. Көрдүңүздөрбү, жапжаңы. Кагазы дагы эмети элек, моякта кагаз болот да, кагаз да сыйрыла элек, жапжаңы. Мына усиктер менен, көрдүңөрбү, усиктер менен жүрө элек. Сегиз дөңгөлөк тең жаңы, жапжаңы. ЭПУсу бар. Могу ЭПУ эле 15 000 турат, могу ЭПУ эле 15 000 турат. Вообще красота, красота. Дөңгөлөгүнүн бүт баары жаңы, жапжаңы дөңгөлөктөр. Красота, красота, ляпота деп коет мындайтычы. Азыр мен биякты жабайын. А, көрдүңүздөрбү, бүт баары сонун жылтырайт, кылтырайт. Бирок 20-жылкы да, жылы 20, жылы 20. Бирок майлыжды көрсөтөбүз азырчы. Бул оригинал деп коет, оригинальный. Так, азыр мен сиздерге көрсөтөйүн. Ичи тышы жуулат бул трактынчы, ичи тышы таптаза кылып жуулуш керек, анткени ар бир айдоочуга берилерде. Азыр деген муну бир оруска сүйлөшүп коюптур, орус эмес эми, бул хозяин деген бир тазалай турган эме. Бул тракты ичи тышын капитально тазалайт экен, сатканга даярдап атам дейт. Мен дагы билбейм, биз алып калабызбы, жетишебизби, жетишпейбизби. Мен хозяин менен кезиге элекмин. Азыр мына эң главный жерин көрсөтөм сиздерге. Көрдүңөрбү, 395 000 майл. Мындай трактар 85 000 турат. Азыр мен от алдырайын. Оппана деп туруп от алдыралы. Көрдүңүз, сразу от алды. Так, азыр эшикти жабалы. Биякта деген, көрдүңөрбү, линияны кармаган эмелер бар. Полоса, тиги полоса, бул полосаны кармаган эмеси бар. Мына бир дагы чек engine күйбөйт, таптаза, таптаза. Бул тракты алган киши жыргайт да. Мына, көрдүңөрбү, 395 523. Муну азыр бир мына могу бала көрүп келип атат. Бул хозяинди күтүп турат, алам деп атат. Булчу Кыргызстандан эки киши чыгып атат, эки киши чыгып атат. Экөөнүн бирөөнө буйруп калышы мүмкүн. Биз алып калсак, мына могу бир иностранец бала келиптир, хозяинди күтүп атам дейт. Хозяин бияка келсе, мен өзүм сүйлөшөм. Анткени деген могу шаптын бүт баарын, могу паркинг саркингтердин бүт баарын алганбыз да. Биз менен жакшы орусча сүйлөйт. Анан кеш деп атат да, кеш, кеш, наличка акча ким берсе, тарс этип таштап кетем деп. Вот, you wanna buy this truck? Yeah, just was checking it. Ah, do you wanna check? I would like show this mileage 300 395. It's good mileage. I got you. Do you have the trucks or you have a company at trucks?